2013-жылы Бишкекке келип окуп калдым. Ошондон ары дальше ушул Кыргызстандын мыйзамдарына кандай атуулдук милдеттерим болсо, баарын аткардым, армиясына чейин барып келгендей. Ошондо да буттосуулар көп болот экен. Төрөлгөн жериң каякта десең, Өзбекстан деп жазып коюп турбайбы паспортто. Армияга барсак деле, сен өзүң кыргыз, атың кыргыз болгону менен өзүң сарсың дешти. Дос балдардын арасында жүргөндө эле, сен баягы атың кыргыз болгону менен өзүң сарсың дейт. Күрөктө турулган сөздөр көп уккандын айынан анан жазып көрөйүнчү, кандай болот экен эми деп. Жаздым. Жазып бердик эле. Машалла. Улуттун чачыранды жылдыздары, кыпчагы, кармышы, мундустары, сен сартсың, кыргыз эмес десе деле, арданбайт Андижандын кыргыздары. Балдарын жүзү нурдуу чымдене, кыздарынан акыл эстүү чыгат эне. Кан Манас басып өткөн ыйык жерде кыргыздардын төрөлүүсү күнөө беле? Кытайда да кыргызы бар, кыздары ширин, сөздөрү бал, ырайымдуу, кечиримдүү, жашы кары энелердин мээримин эритет ташты дагы. Кыргыздар жылдыздардан тараптыр да, Андижан өзбектөргө караптыр да, басымтуу өз улутун сарт деп атап, кээ бир акмак кемсинтүүгө жараптыр да. Арданбайм, сыймыктанам төрөлүп өскөн элим менен, каада салт, үрп адаттуу жерим менен. Ал өзүм төрөлсөм да, башка өлкөдө жашап келем кыргыз деген демим менен. Жымыңдап жансын үмүт жылдыздары, жашасын Өзбекстандын кыргыздары, чет өлкөдө окуп жүргөн уул кыздары бар болсун дегеле аалам кыргыздары. Машалла, машалла. Ушинтип айтып алган жерим бар эле. Алла ыраазы.